Эмне үчүн жөнөкөй болуу уят? Нарциссисттик травма деген эмне? Эгер жашоодогу эң чоң коркучуңуз бул жөнөкөй болуу, анда бул видео сиз үчүн. Менин атым Раушан, мен психологмун. Бүгүн биз нарциссисттик травма деген эмне жана эмне үчүн өзүңүздүн эң жакшы версия болуу сизде нарциссисттик травма болсо жардам бербейт. Бул болсо Айгүл. Ал Кол Борбордун оператору. Анын күйөөсү жөнөкөй эле Нурлан. Айгүл айына 50 000 табат жана Токмокто кайната кайненеси менен жашайт. Жалпысынан Айгүлдүн жашоосу жөнөкөй, бирок Айгүл жашоосуна канааттанбайт. Дагыраак айтканда, ал бул жашоосун анын чыныгы жашоосу эмес деп эсептейт. Анын жомоктуудай жашоосу алдында. Бул жашоо жөн эле даярдоо. Айгүлдү жарык, толук кандуу жашоо күтүп турат. Ал болгону эле өзүнүн эң мыкты версиясына айланышы керек. Айгүл мунун үстүндө активдүү иштеп жүрөт. Ал Айгүлдүн эң мыкты версия кандай экенин жакшы билет. Ал муну социалдык медиадан көргөн. Таанышып коюңуз, бул болсо идеалдуу Айгүл. Идеалдуу Айгүл акылдуу жана ийгиликтүү адамдар барган суулук салондун ээси. Идеалдуу Айгүл кайната кайненесинен өзүнчө борбордук Бишкекте жашайт. Албетте идеалдуу Айгүл катардагы Нурланга эмес, белгилүү ишкер Нурланга турмушка чыккан. Идеалдуу Айгүлдүн жашоосу ушунчалык жандуу болгондуктан чыныгы Айгүлдүн жашоосу көңүлсүз жана кызыксыз көрүнөт. Бирок убакыт өткөн сайын биздин Айгүл ушундай потенциалга жана талантка ээ болгонуна карабастан көңүлү калган аялга айланат. Анткени бул идеалга барган сайын алыстап баратат. Ийгиликтүү адамдардын коз сүрөттөрү мындан ары суктанууну жана мотивацияны жаратпайт. Тескерисинче, кычырданууну жана көрө албастыкты жаратат. Айгүлгө күйөөсүнүн жана балдарынын ийгиликтери жана жетишкендиктери жетишсиз болуп калат. Ооба, бул жаман эмес деп Айгүл ойлонот. Бирок мындан дагы жакшы болушу мүмкүн дейт. Айгүл өз жашоосун жактырбайт. Айгүл өзүн жактырбайт. Адамдар өздөрүнөн жана өз жашоосунан кантип көнүлү калат? Бул кантип иштейт? Баарыбыздын чыныгы мен бар. Башкача айтканда, мен азыр киммин деген түшүнүгү бар. Жана баарыбыздын идеалдуу мен бар. Мен кандай болуш керекмин? Ушундай дагы түшүнүгү бар. Бул өзүбүзгө болгон күтүүлөрдүн бир түрү. Ошондуктан чыныгы мен жана идеалдуу мен экөөнүн ортосунда ажырым канчалык чоң болсо, уят ошончолук чоң болот. Эгер адамда нарциссисттик травма бар болсо. Уят бул мен кандайдыр бир деңгээлде башкача экендимди, кемчилигин бар экенин, эмне болушум керек болсо, ошондон эмес экенин сезүү. Эми келгиле Айгүлгө кайрылып келели. Чыныгы Айгүл менен идеалдуу Айгүлдүн ортосунда чоң ажырым бар. Айгүлдүн кадимки жашоосу кубанычка, жетишкендиктерге, жакындарына жана досторуна толгон. Бирок ал муну байкабайт. Анткени анын башында жашаган идеалдуу Айгүлгө көңүл бурат. Анда эмне үчүн Айгүл өзүн идеалдуу Айгүлдөй болушум керек деп сезет? Айгүл өзү идеалдуу Айгүлдүн жашоосу анын чыныгы максаттары жана амбициялары деп ойлойт. Бирок психологиялык көз караштан бул ажырым нарциссисттик травма менен түшүндүрүлөт. Жөнөкөй сөз менен айтканда, бул адамдын өзү жөнүндө укмуш ойлогону менен анын өзүнүн уятынын ортосундагы абал. Ошондой эле жөнөкөй адам болуу коркуу сезим. Бул көбүнчө перфекционизмди жана баары же эч нерсе деген ой жүгүртүүнү көрсөтөт. Нарциссизм баарыбызда бар. Бул мындай ой жүгүрттө көрүнөт. Мен бармын, бул дүйнө бар, бул дүйнөдө мен бактылуумун,
жана дүйнө менден ыраазы деген ойлор, мага өзүм болуу жагат деген ойлор. Мен кээ бир сапаттарымды өнүктүрүп, жакшырта алам. Бирок өзүмдү толугу менен жок кылып, жаңы адам болгум келбейт. Ошол нарциссик травма анда жерден келет экен? Эгерде бала кезинде дайыма сынга алынып, анын сыймыгы жана өзүн өзү сыйлоо сезими жабыркаса, анда нарциссик травма пайда болот. Же болбосо эгер кичинекей бала ата энесин уялса, мисалы баланын атасы аракетчи болсо жана туура эмес жүрүм турумда болсо, бала мунун айынан абдан уялат. Балким биздин Айгүл бала кезинде көп сынга кабылган жана сүйүү жетишсиз болгон. Натыйжада ал өзүн жек көрүп, уялып баштаган. Ал эми идеалдуу Айгүлдүн образы бул өзү менен сыймыктануу, өзү маанилүү жана коопсуз сезүү жолу. Бирок көйгөй, кадимки Айгүл күтүүсүздөн идеалдуу Айгүлгө да айланса, ички чыңалуусу жана уяты жоголбойт. Балким убактылуу чыңалууну басаңдатат. Бирок андан кийин да башка идеалдуу Айгүлдүн образы курулат. Ал эми бул менен эмне кылса болот? Биринчиден, эң татаал кадам бул Айгүл канчалык кыйын болбосун, өзүнүн жөнөкөйлүгүн кабыл алсын. Ал идеалдуу Айгүл болбогонун кайгыруусун баштан өткөрүшү керек жана өзүнүн уятына чыдашы керек. Экинчиден, өзүн реалдуу көрүшү керек. Бирок жашоосу ушунчалык жөнөкөй жана бактысыз жактан эмес, чындыгы бар нерсе катары. Мисалы, сүйүктүү жолдошу бар, балдары бар, үстүндөгү үйү бар, туруктуу жумуш жана башкаларды. Ушул эки кадамдан кийин гана жагымдуу нерселер башталат. Бул чыныгы өзүнүн чыныгы каалоолорун жана муктаждыктарын таанып билип баштайт. Ал эми бул жерде адам жашоосун жакшыртуу үчүн ресурстарды бир эле учурда эмес, этабы менен көрө баштайт. Айгүлдүн окуясында ал сулуулук салонду ачылышы алдында өзү визажист болуп, кичине бирөөнүн сулуулук салонунда иштеп, ички процесстерин көрүп, үйрөнүп баштайт. Же балким Айгүл сулуулук салону ага таптакыр кереги жогун түшүнүшү мүмкүн. Ошол жерде, ошол түшүнүшүндө анын тандоо жана иш аракетинин эркиндиги башталат. Бул видео пайдалуу болду деп үмүттөнөм жана сизге катардагы адам болуу жөнүндө жаңы көз карашы берди. Эгер уят тема сизге тиешелүү болсо же башка психологиялык, менталдык көйгөйлөр бар болсо, анда мен сизди өзүмдүн консультацияларымда күтөм. Мага жазыңыз профилдеги шилтеме аркылуу. Сизге чоң рахмат. Саламатта калыңыз.